Автомат коробка автомобильдерге программа койдырмастан бурун сиз бул видеону көрүүңүз керек. Бүгүнкү видеодо сизлерге автомат коробкага программа кандай принципте ашылатынын түшүндүрөмүн. Ассалому алейкум. Мегастар каналына хош келдиңиз. Telegram каналдардан көрүп отурган болсаңыз, YouTube каналыбызга өтүп подписка этип коюң. Ассалому алейкум, урматтуу достор. Казак болуп 11000 километрден башлайбыз. 4000 километрден без ограничения программа ташалган автомат коробка. Автомат коробка без ограничения программа ташап болмайды. Этибарлы болосуздар, бу коробканын ягы бандан автоматтык кириш керек болуп барат. Бахаласам 15-ci машин бу. Мен программа ташатманга, мотор 1.5 мот бу машинада. Эгер 3-лик мотор болсам, туура чыдамай эле деп барасам. Этибарлы болосуздар. Автомат коробкага без ограничения деген программа жок. Наоборот, ограничение сиздин моторуңузга коюлады. Хам ол сиздин айдап бара турганыңызды, хам холостойдо турганыңызды оборотуңузду шектейди. Коробкага программа койганыңызда сиздердин педалды басууңуздун канчалы деңгээлде көп болууна карай, ол кийинги жогорку скоростан төмөнкү скоростко өтүп сиздин оборотуңузду көтөрүп, тез пат алууга жардамдашет. Бул тек гана обгонлорго чыккан жагдайда басылатын этип ойлоп табылган. Сиздердин калеген жагдайда катты полганын басып айдоуңузга арналмаган. Хам егер де сиздин автомобилиңиз бузулуп таман болуп аткан жагдайда, бул сиздин тикарынан сиздин айдоуңузга байланыштуу. Егер сиз педалды астан бассаңыз, ол 2000-1500 обороттан кийинки скоростко өткөрөт. Автомобилдин өзүнүн программасында сиздер канчалы деңгээлде көп басың, сиздин оборотуңуз астан көтөрүлө баслайды. Жогору скоросттон төмөнкү скоростко өткөрмөйдү. Дастлепки видеодо айтылган маалыматтар сал надурслау. Эгер де сиз астан басып айдасаңыз, машиныңызга эч нерсе болмайды, деп айтуу керек эле. Автомат коробкасынын майын һәр 50 000-дан өзгертүү мәслихат етиледи. Және бір пайдалы маалымат. Егер сіздің автомобиліңіз жоғары оборотқа шықпаса, пәт алмайтын болса, сіздің жағу свечаларыңызды тексереді оның уақыт келді. Свечалар хақында видеоны біздердің каналымызда көрсеңіз болады. Дұқатларыңыз үшін рахмет.